Сенин айыңан жумуштан айдалган турабыз. Түшүнүп атасыңбы мындай башың менен? Муну деген башында шефтен сурап туруп, анан идеяны ишке ашырыш керек болчу. Э, болдучу. Эч кимди кетирбейт жумуштан. Бирдеме ойлоп табабыз азыр. Сен болбогон идеялар каяктан да киришти, билбейм да. Шеф жөн эле кабинетине чакыра бербейт бизди увольнение кылганда, түшүнүп атасыңбы башың менен? Э, башты оорутпачы. Эч кимди кетирбейт жумуштан, бас. Кир. Эмне кылат? Да. Бекстан Болотович, чакырдыңыз беле? Саламатчылык, кел, өткүлө, өткүлө, киргиле. Келгиле, жигиттер. Эми иш боюнча. Бул кимдин идеясы эле? Бекстан Болотович, мен башында акылга айткам, бул иштен бир майнап чыкпасын айткам. Акыл мен сага айтпадым беле, башында шефтен биринчи сурап туруп, анан бул идеяны ишке ашырыш керек деп акылга айткам, туурабы? Айткам. Бекстан Болотович, менин оюмча, бул акылдын идеясы. Бирок бул, менин оюмча, бул бир болбогон, бир мындай чийки, бир майнапсыз, бизди артка тарта турган бир идея да. Түшүнүктүү. Акыл. Бул сиздин идеяңыз. Биздин компанияга эң чоң пайда алып келет. Бул идея биздин команда үчүн акыркы айларга караганда эң жакшы идея. Жүрүңүз. Анда сиздин идеяңыз менен командага бөлүшөлү. Жүрүңүз. Бул идеяны ишке ашырыш керек. Бекстан Болотович, мен да башында Анан мен сиздин повышениеңиз тууралуу да сүйлөшөйүн деген да. Болотович, Бекстан Болотович, башында мен да жардам бергем.